Кагаз салфеткалар. Бүгүнкү күндө кагаз салфеткаларын колдонбогон адам жок. Кафе, ресторан, атүгүл ар бир үйдө салфеткалар дайын турат. Тамактанып бүткөн соң мурдагыдай болуп бир майлыкты колдонбой. Азыр ар бирибиз салфетка деп калдык. Ушул сөз болуп жаткан салфетка кантип даярдалат? Кандай күч жумшалат? Бул боюнча биз бүгүнкү берүүбүздө айтып беребиз. Биз сураштырып жүрүп Шарипжан Осмонов деген агабызга кезиктик. Шарипжан байке үй шартында салфетка чыгарып келет. Өзү Талас шаарында турат. Үй бүлөлүү, эки кыз, эки уулдун атасы. Бүгүнкү күндө Минтип короосуна чакан ишкана ачып, салфетка өндүрүп баштаган. Ал үчүн салфетка чыгаруучу бул станокту тээ Россиядан бери алып келген. Ишти баштаганына бир айдын гана жүзү болгон. Эми биз муну 2 жылдан бери ойлонуп жүргөнбүз. Баламды айтып жүргөн, ата бир магазин ачсакбы же бир жумуш кылсакбы деп. Анан мурда жылы балам айтып алды, туалетный бумага чыгара турган эме бар экен, станок бар экен, ата көрбөлү депчи. Анан биз Россияга барып келип турабыз бат-баттан, барып келип иштеп. Анан ошол жактан интернеттен карап сураштырсак, станоктор чыгып калды. Анан Талашка келип сураштырсак, мындай станок жок экен. Салфетка керектүү нерсе күнүмдүк немеге. Анан бул перевозун алып келет экен, Бишкектен, Жамбылдан алып келет экен. Анан атап ушуну чыгаралы, макарон чыгара турган станок бар экен, туалетный бумага чыгара турган бар экен. Анан курук салфетка чыгарбайлыбы деп, анан былтыр алып келели деп убакыт устап тар болуп алып келе албай калдык. Анан быйыл ошону ишке ашыралы деп балам экөөбүз келе атканда ала келдик ушуну. Ушул станокту алып, кагаздар менен алып, терин иштетип көрүп, бүт документтер менен алып келип, анан бир ай болуп калды. Казакстан чыгарып иштеп атабыз. Алуучулар менен да таанышып атабыз, кафелерге барып сүйлөшүп атабыз. Эми жаңы баштап атабыз ишти. Эми иш кудай буюрса жакшы эле болот деп атам. Балдарыма өзүбүзгө керектүү нерсе экен ошо. Балдар иштеп атат, мына эки балам иштеп атат. Продукциябызды Бишкектен алабыз. Россиядан алып келдик, Санкт-Петербургтан алып келдик. Санкт-Петербургтан машинеси алып келдик. Анан 350 миң болгон келиши менен жол киреси эле кымбат болуп кетти да муну. Так жакшы экен, анан иштеп баштадык. Эми кудай буюрса дагы дальнейш иштегиз деп атабыз. Дагы китайскийни алып да көрсөкпү деп атабыз, иш жүрүп кетсе. Анкы эми заманбап экен да, баардык эмеси керек экен. Бул мурунураак чыккан экен, бул россиянкы мурунураак. Эми россиянкы да бар экен, кытайдыкына окшош нерселер. Мисалы үчүн кытайдыкы менен россиянын айырмасы бул 750 килограмм экен өзү вес. Кытайдыкы 650 килограмм экен. Ал минутасына бул 700 штук чыгарат экен, а кытайдыкы 400 штук чыгарат экен. Шарип айткен мынакей, айтсаңыз эми ушул жанагы салфетканы чыгаруунун бул өзүнчө бул процесс экен, анан кийин эми түшүндүрүп берип кетсеңиз жакыныраак, мүмкүн болсо бул жерден кантип чыгат жана өзүнүн кандай процесси бар, ушуну бир сыйра түшүндүрүп берип кетсеңиз өзүңүз. Бул эмени рулонду жана айтпадымбы, борбордон алабыз Бишкектен. Бул э? Рулон өзү 77 килограмм. Бул чоң болуп келет, бул дагы азайып калгандагыбыз да. Анан муну ушул жерге алып келип коебуз. Рулонду алып келип, салафан короолуп келет, бул өзүнчө упаковка болуп келет, анан чечип ушул жерге коюп, эмнерден коюп, бияка түштөп коебуз да, ал жерден ревовка болуп турат өзүнүн аркы четине. Анан муну койгондон кийин бул өзү негизи түп түз бойдон эле келет. Жылмакай ошондо го э? Жылмакай болот. Жылмакай болуп келет дагы, анан бирден бияка чыккандан кийин мунугу барабан эметилет да. Каалагандай бул барабандын ар кандай түрлөрү болот да. Сүрөтү менен болот. Кандай орнамент бирде сүрөт тартылса ошондой болуп чыга берет бияктачы. Муну процесс мына жерден канчалык кызып койсоң ошончолук бирде сүрөт түшөт. Барабанда кандай сүрөт болсо бул эмеге кагазга ошондой сүрөт түшө берет. Салфетка өзү быдыраала болбостон өзү жылмакай болуп кирет экен анда э? Материал. Материал жылмакай болуп келет. Баардыгы деле кызылы деле бөгү деле рулон өзү жылмакай болуп боков болуп келет. А биз кардар кандай заказ берсе сүрөтү менен деп берсе муну барабанды оштурубуз керек. Барабанды оштурабыз. Анан азыр негизи сүрөт жок эле муну бир эмеде бирөмчөй формада эле кете берет да. Барабан ушул жерден кызылат. Барабанды өйдө көтөрүп койсок жылмакай бойдон эле тияккан чыга берет.
жылмакай бойдон эле салфетке жылмакай бойдон салфетке чыгып эле. Барабанды өзүн үрүлөккө алып туруп эме кылып койсок, бул орнамент түшөт эмеге, салфетке тиянган чыгып эле. Эми ар кандай сүрөттөр берди. Барабанды ооштурганда кандай сүрөт болсо ошондой салфетке чыгып эле. А так негизинен бул жылмакай бойдон эле келет. Бардык курулондор. Эгер кызыл салфетка болсо, анда бул материалдын өңү кызыл болуп келет. Ооба, кызыл болуп турган болсо, урулон полный эле кызыл болуп келет. Кызылга кандай сүрөт эме кылат деп кардар эми биз жаңы баштап аткандан кийин Бишкекте көп нерселер ошо заказ менен эме кылат экен. Сүрөтү менен аты жөнү фирманын ошо баардыгы ушу барабандан зависит этет. Барабанына кандай заказ кылып, кандай сүрөт тартса ошо бойдон чыгып берет. Сүрөтү менен. Сүрөтү менен чыгып берет. Бир мүнөттө кагазында жазып жүрөт, бир мүнөттө 700 уштук чыгарат. 700 дана. 700 дана, 700 уштук салфетке чыгарат. Биз эми ага жетишпей калабыз эми. Анан балдары жай гана коюп иштешет да. Эми бир мүнөттө 100-200 уштук чыгарат. Ал эми нерден компьютер өзү санап турат да. 100 болгондо өзү компьютер өзү метка коюп кетип турат да. Метка коюп турат. Ошол 100 уштук бир эмеге салынат да. Упаковка 100 уштук бир упаковка салынат. Ошону барып жакындан барып көрбөйлү анда мүмкүн болсо. Ну, 100 уштук. Бирден компьютерде өзү эсептеп чыгарат. 100 уштукту бияка салабыз. Мындай деп салып. Атайын башкачалар бар, а? Атайын мындай салфеткалар бар, эмелер бар, ошого салабыз. Өзүңүз көрүп калгансыз да, бир ай болуп калыптыр. Ушул салфетканын кызылынабы, жагына, жашылына, кайсы түсүнө көп талап болуп атат? Агына көп талап болуп атат. Агына. Агына, анан бул чоң-чоң ресторан, кафелерге баягы орнамент жасап, кооз болуш үчүн кызылын, агын көргүм келип, салфеткалар кискенге чоң-чоң кафелерге булар ошолорт. А мындай тез тамактануучу жерлерге агын эме суроо талап көп да. Жакынкы жылдары коомчулукта заманбап деген нерсе пайда болду. Андыктан Шарипжан ага үй бүлөсү менен биргеликте чыгарып жаткан салфеткалары тууралуу сөз курап, жөөткөн сайын жаңылануулар болуп жаткандыгын айтат. Ал тээ бала кезиндеги тамактанып бүткөн учурда колдонуучу майлыктарды сөз кылып, азыр алар салфеткага алмашып бараткандыгын билдирет. Салфетка деген ал убакта жок болчу негизинен. Бизде майлык деп коеюнчу, кыргыздар майлык дейбиз да. Колго суу куйганда ошо майлык менен эле эме кылышып, бир эле дежурный майлык болчу ошо. Жууп баштаганда жууп эме кылабыз, тамак жеп бүткөндө эле ошого ачыйбыз, кайра эме кылганда эле ошого ачып универсал деп эме кылса болот. Анда биз бул салфетканы кийин кийин эле көрдүк да. Салфетка кийин пайда болду. Элдин бул улам эмеси өзү өнүгүшүнө жараша болуп атты окшойт. Негизи анан салфетке кийин болду. Мына менин балдарым мисалы үчүн салфетканы көрүп чоңоюп атат балдарым. Биз ал кезде ошо жанан айткандай эле майлык менен эле чоңойдук. Кумга менен суу куйсак деле ошол майлык баягы 50 жылда эл жаңырып болот го, ошон сыяктуу болобу салфетке кийин чыгып алды да. Материалдын баардыгын Бишкектен алып келебиз. Элге спрос кандай, ак десе агын, кызыл десе кызылын алып келип, биз ошо заказ боюнча эме кылабыз, иштетебиз. Кызыл бар, көк бар, ак бар, анан кандай кафе, ресторандар кандай заказ берсе биз ошондой чыгарабыз. Азырынча биз ушу Бишкектен баардык немелердин баарын Бишкектен алып келебиз. Товардын баарын, ушу керектүү нерсенин баарын Бишкектен алып келебиз. Сыртында клеенкалардын үстүндө эң чоң клеенкалардын баардыгын ушу Бишкектен заказ берип алдырабыз. Анан булардын баасы базардан ылдый биздики. Базардан негизи мисалы үчүн 10 120 сомдон сатып атса, биз 8 сом, 7 сом 50 тыйындан кардар менен кандай сүйлөшсөк ошондой баа берип атабыз. Казак кандай өңүн заказ кылса биз ошондой өңүн берип атабыз. Эми сыртын кооздоп эме кыла турганга азыр эртеби деп ойлоп атам. Келиптер жазып салфеткаларгачы атын, фирманын атын жазып эме кылып атыптыр. Биз ага азыр жаңы баштадык, эми анда кудай буюрса көрөбүз. Баарыбыз эле бала чакабыз менен аябай эме болуп атабыз да. Салфетка ушинтип чыгат турбайбы? Салфетканы базардан эле сатып келип колдончук да. Азыр үй үстө салфетке чыгып аткандан кийин баарыбыз кубанып атабыз. Мисалы үчүн салфетка үйдө, мисалы үчүн кенен кезирип, мисалы үчүн даже мына кошуналарым жакында корозда болуп айт болуп эме кылып атканда келишип көрүшүп жакшы экен деп
Алар ошолордой реклама кылып алып кетишип атат. Кошуналарындагы жакшы поддержка кылышып атат. Алар дагы болуп, качествосу жагы кейип, жакшы кейин болуп, светлый эмелерден алсак, аябай эме кейин дерки, базардан алып келип, бир кол сүйткөндө эле колго жабышып ала эме кылып атат. Негизиненчи, дерки жакшы экен деп кошуналарына айтып атат. Анан биз деле ошо алып келип атайын сатып келип, өзүбүздүкүнө салыштырып отуркубуз да. Чын айырмасы чоң экен да, мен өзүмдүкүн мактабайм, бирок кандай экен ошондо айырмасы? Айырмасы сал эле колду мынтип эме кылганда эле колго жабышып жок болуп калып атат. Эми бул биздики кудайга шүгүр жакшы экен да, мындай калыңыраак деп эме кылышып атат. Салфетка чыгарып ушул багытта өзүн сынап көрүүнү чечкен Шарипжан ага бул өндүрүш балдарым үчүн дейт. Бардык ата энелер сыяктуу эле жаш өткөн сайын балдарыңдын келечегин ойлоп эртеңки күнү алар бир ишти алып кетсе деген таризде аракет кылып жатам. Колдон келсе дагы бул цехти кеңейтсемби деп өзүнүн максаттары менен бөлүштү. Бардык эле ата эне балдарына бирдеке кылып берсем, бирдеке жасап берип койсом, окутсам, билим берсем, ушуларды келечекке дайындап койсом деп бардык эле ата эне эме кылат да. Анан биз деле ушул апазы экөөбүз ушу акылдашып, балдар менен акылдашып, мунундай кылып койсок, жана башында айттым го, магазин ачып койсокпу, же мал кылып, мал эме кылсакпы, байлап, же ушундай бир продукция чыгарсакпы, сүт сатсакпы, сүт багытына уйп уй алсакпы деп анан ушундай келишимге келген. Бизде айылдагыдай огород кенен эмес, ушул бүтүнгө келип анан балдардын келечегине ушулар кичине эме кылып кетсе экен, дайнеши ушул жумушту алып иштетип кетсе экен деп ушул нерсени жасап атабыз. Жасадык, ушул баарыбыз чогуу шаран эле үй бүлөбүз менен баарыбыз акылдашып ушундай кылсак жакшы болуп кетсе, дагы бир чоңураак здание салып, дагы бир бирөө эмес, дагы экөө үчөө алып келип иштетип, элдин керегине жаратып, бул салфетка негизи баардык күнүмдүк нерсеге керектүү нерсе экен да. Ошону биз өздөштүрүп кетеби деп балдардан үмүт кылып атам. Анан булар аракет кылып атат, мен да жардам берип атам, апасы да жардам берип атат, бир туугандарды ыраазычылыгын айтып иштегиле, жазагыла, дайнеши кийинки эмелерге эме болсун деп баардыгы эле айтып атат. Анан ошону булар жасап эме кетет деп мен ишенем балдарга. Муну эми жасап алып келип койдук, карап эле тура бербейм, иштегиле деп атам. Кудай буюрса бул дагы өнүгүп өсүп сонун болуп кетсе, дагы бирин алып келип берейин деп атам. Булар деле сезон болгонда экен. Күзүндө той аш кыргызда көп болот эмеспи? Ошол убакта угуп атам, жетишпей калат экен. Салфетка заказ беришип жетишпей калат экен. Анан ошол убакка чейин дагы биз клиент топтоп эме кылып атсак, иш жакшы болуп кетет деп үмүттөнүп атабыз да. Анан азыр бир балам мектепте окуйт, каникул, каникул убагында иштетип атам. Бир бала мен өзүм менен жүрөт ошо. Таласка барсам Таласка, Россияга барсам Россияга. Ал балам ошону үйрөтүп экөө иштешип атат. Анан ушуларга үйрөтүп эме кылып атабыз, аракет кылып атабыз. Ушулар үчүн баардыгы, биз эми ушул балдар үчүн. Базар экономикасы учурда ар бир жаран минтип өз алдынча аракетин көрүп келүүдө. Андыктан таразалап Таласта салфетка чыгарган цех ачууну көздөп аны ишке ашырган Шарипжан Осмоновдун үй бүлөсүнө ийгилик каалайбыз. Анткени өндүрүшкө жакын ушундай демилгелер Таласыбыздын өнүгүүсүнө түрткү берери анык.